Дүйнө эли кеп кылып атат, ушу ааламдашуу болот деп. Ааламдык программа кыргыз журтуна түшкөн. Мен ишенем, кыргыз журту башатта ушу жаратуучулук касиети иштеген. Менин бараткан себебим дагы ошо: кыргыз өлкөсү жаңыча түптөлөт, анан Ленин көчүргөндө, тиги түптөгөндө дүйнө көчүргөндөй, дүйнө эли көчүрөт деп. Ошондуктан улуу журттун улуу касиети иштейт. Менин айырмачылыгым: жаңы доордун талабын билем. Эски адамдар канча акылдуу, билимдүү болсо дагы, эскичилигин кыла берет, бул чындык. Ушул касиетиңиздерге калыптанып, анан бул илим түшкөндөн кийин ден соолугунан, иштен, мал пулдан, пикир келишпестиктен, бала чакадан кармап атат. Буга гана доор талабы гана мыйзамы жооп берет. Анан көктөн буйрулган ааламдык илимди жетектөөчү Арыстан Алай гана багыт бере алат. Токтоюн Жумакыловна.